Allah Taala'ga maqtoo şükürlerdi, Paygamberimizga salavatlar da aytıp sözümdü baştaymın. Din jana jaşoo programmasını görüp jatasızlar. Alparçuluk kızmatta Ulanbek Kalmırzaoğlu kutmandı kününüzdör menen. Kımbattı görüşçüler, bugün biz din jana jaşoo berisinde Kur'an-ı Kerim'deki momundardın özgöçölüktörü деген теманын айланмасында кеп кылайлы дедик. Ал үчүн бизге теология факультетинде окутуучу Сатык Бурахан мечитинин башкы имамы Сабыр Мураталиев агай келди. Ассаламу алейкум, кош келипсиз агай. Алейкум ассалам, рахматуллах. Агай, негизинен эле мындайча суроо бергим келип жатат. Сизге баягы ишеним жактан адамдар үчкө бөлүнөт эмеспи? Момун, мусулман, анан мунафык, эки жүздүү же болсо капыр депчи. Şular boyunca Kur'an-ı Kerim'de kanday bir sıfatlamalardı beret. O şoldan baştan ayet verseniz. Bismillahirrahmanirrahim. Urmatlı bir tuğandarım. Birinciden kutmandı gününüzler menen Kuday Talam tileğinizlerde kabul kılsın. En birinci mana oşol Kur'an-ı Kerim'den içine jalp ele Kur'an-ı Kerim'den temalarına karay turan bolsak Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de köptögön temalardı beret de jalpı oşol jaşoğa kelgen adamzattın oşonu karmanıp jaşay turan bolsa baktılı boladı. Мына ошол адамдарды ишеним жаатынан Алла Таала үчкө бөлөт. Азыр мына өзүңүз да айтып өттүңүз. Мына ошонун эң биринчиси чыныгы момун мусулман. Андан кийин капыр, андан кийин мунафык эки жүздүү. Эми Кур'ани Каримдин Бакара сүрөсү бар, билесиз. Мына ошол сүрөдө Алла Таала эң биринчи момун мусулмандар сыфатын айтат. Андан кийин капырларды, мунафыктарды эки жүздүүлөрдү айтат. Мисалы ошол жерде негизги Kapırlar cönde kıskaç ayıp gide duran olsak Allah Teala aytat çındığında bul kapırlarga deyit sen kança eskirtsen dağı aytsan dağı düşündürsen dağı bari bir alar işen beyt deyit de boldu. Jok, Kuday Teala jok de bile özünün düşünügünden başkanın düşünügünün işenimin kavul albayt da. Oşol, alarga oşonuktan Allah Teala aytat alarga kança sen işendirip düşündürüp dalil de aytsan dağı alarga bari bir alar işen beyt deyit. Sebebi алардын жүрөгүнө Алла Таала мөөр басып койгон дейт. Алардын жүрөктөрүнө, алардын кулактарына мөөр басып койгон. Ошондой эле алардын көздөрүнө эмне парда тосуп койгон дейт. Акыйкат кандай акыйкат нерселерди көрсө дагы башка бир шылтоолор менен аны көрө албайт да акыйкатты. Ошондуктан Алла Таала айтып атат, бул Кудайдын менин буйруктарыма такыр ишенбеген, мага ишенбеген адам бул капыр болуп эсептелет, акыйкатты жапкан болуп эсептелет дейт. Мына ал кишиге аябай чоң бир азап бар дейт да, кыскача айтканда мына ошондой. Ал эми ошол эле аяттын улантысын айтып атат, адамдардын ичинде дейт, ушундай бир адамдар бар дейт. Алла Таалага ишендим деп айтышат дейт тили менен. Анан акыретке ишендим деп айтышат дейт, бирок алар ишенбейт дейт да Алла Таала чаларды. Алар Allah Taala'nı aldağanğa hareket kılışat. Oşondoy ele iman keltirgenderdi aldağanğa hareket kılışat. Kantip men dağı siler menen birge işenemin. Men Allah Taala'ğa işenemin dep oşontip bir jalğan özünün paydası üçün oşonday sözlerdi aytat da. Oşondoy ele birok Allah Taala'nı alday albayt. Allah Taala teskerisinçe alardı özü oşol aldana turgan avalga tüşürüp koyut da Allah Taala. Alarga daima alardın jüröktöründö deyt Allah Taala aytat bir maraz bar. Maraz degени ору деген сөз, руханий бир ору. Аларга канча ошо бузукулуктарынан Алла Таала бузукулуктарынан улам Алла Таала алардын ооруларын арттырып коёт дейт. Аларга акыретте аябай катуу бир азап бар дейт. Ошондой эле Неса сүрөсүндө айтат ошол мунафыктар же мусулмандарга кошула албайт, же капырларга кошула албайт, ортодо эле анын жанына бар мен силер менен, мунун жанына бар мен силер менен деп ушинтип өзүнө ушундай кыйнала турган бир абалга түшүрүп алат дейт да. Эми мына бул жерде аларга канча Кудай Тааладан болсун, момун мусулмандар болсун, эй, келгиле бузуклук чыгарып агыла дей турган болсо жок. Мен бузуклук чыгарган жокмун. Мен тескерисинче ушул оңдоп атам деп өзүнүн бузук оюн башкаларга таңуулаганга аракет кылат да. Мына ушундай мунафык эки жүздүүлүгүн бир сыпаттары айтылганда эми негизги үчүнчү сыпат бул момун мусулманга чынында Алла Таалага ишенген, пайгамбарына ишенген, китептерине ишенген, акыретке ишенген, тагдырга ишенген киши кандай болуш керек? Алла Таала өзгөчө Куранда жакшы сыпаттайт да.
Şul jerden ошол мунафыктардын же болсо эки жүзүлөр менен капырлардын да кыскача аныктамасын өзгөчөлүгүн айтып кеттиңиз. Кандай дуа кылгым келип атат, азыр да дуа кылайын. Бизди ошол капырлар жана мунафыктар деген категориясынан кирип кетүүдөн сактасын. Амин. Анан агай ошол негизи Курани Карим биздин эң биринчи булагыбыз да. Бизде анан ошол Курани Карим инде ошол момундардын бүгүнкү темабызда ошондой эмес момундардын өзгөчөлүктөрү деп чымам мусулмандардын бул албетте мом мусулмандар жеке тараптан, коомдук тараптан, мамиле тараптан бир нече сыпатталуусу бар эмес. Анан эң биринчи эле мен ушул моодан баштап берсеңиз бизге мом мусулмандарга эң биринчи буйруктардын бири жеке катар ибадаттар да, бул ошол намаз, орозо, зекет сыяктуу ушул жааттан баштап берсеңиз Курани Каримда эмне дейт? Albette en birinci Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala mu'min Müslümanlar için özgeçe emne işinimge bekem buluğunu buyuruydu. Andan keyin adep ahlakında tüz de deydi. Kur'an-ı Kerim'de paygamberlerin ömrü bayanlarını ait verildi. Ama biz oşol paygamberlerden ülke alıp işinimimiz de oşol paygamberlerdeyi. Paygamberlerin işiniminde buluş gerek. Oşon da öyle adep ahlakımızda oşol paygamberler kanday bolgon bolsa özgöçö Hazreti Paygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kanday bolgon bolsa mına oşonun adep ahlakınday boluş kerek da. Paygamberimiz bir hadisinde aytat: "İnnemâ bu'istu li utammi makarimil ahlak" deyip men çındığında ayabay koz öte jakşı bir adep ahlakta toluktuğ üçün jiberildim deyip de özgöçö mına oşol adep ahlakka basım jasaydı da. Emi momundardan sıfatına kele turgan bolsak albette bul jerde eng birinci işenim meselesi var. Andan keyin ahirette dagı eng birinci işengen momun musulmandardan ibadat jönünde suralat. Sen menin ibadat kıl degen buyruktarımı atkardın mı? Namazı atkardın mı? Deyip misal oşonduktan Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala aytıp atat: "Çındığında momundar kutuldu" deydi. Turabı. Momun kanday kutulat? Bu yerde Allah Teala oşol kutulgan momun musulmandarın sıfatın Mu'minun suresinde aytıp atat: "Ellezine hum fi salatihim haşi'un." Alar namazların şunçal huşu menen berilip namaz okuyt deydi da. Çın jürek menen berilip namaz okuyt menen Allah Teala'nın altında turam. Allah Teala menen baylanışıp atam. Allah Teala maga özünün nurun, jakşılıktarın berip atat, tartıp kılıp atat. Mına oşoga şükür dep çın jürek menen berilip namaz okuyt deyip de. Birincisi özgöçe mani berile turan nerse oşul namaz eken. Sebebi Hazreti Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dagı özü özgöçe oşul namazga mani berüü menen birge namaza bekem bolgula degen. Akirette dagı biz momun musulmandardan eng birinci sorala turgan amal bul namaz eken. Ошондуктан ушул намазга өзгөчө маани беришибиз керек экен. Ушул намаз окуган сайын адамдын ар түрдүү кемчиликтери тазаланат да, мындайча айткандачы каталарын оңдойт. Ушул намазга берилип дайыма чын жүрөк менен берилүүнү үйрөнгөн, чын жүрөк менен берилген адам ушундай бир абалга келет. Мисал Анфал сүрөсүндө айтат: "Иннамал муминуна муминуна аллазина" муамундар ошондой бир адамдар. "Иза зикраллаху важилат кулубу" дейт. Аллах Таала зикр кылынганда алардын жүрөктөрү титирейт дейт да. "Ва иза тулият алейхим аяту задатум имана" алима аларга Аллах Тааланын аяттары окулган учурда задатум имана имандарды күч иманы күчөйөт дейт. Мына иманы күчөйүп ошол жерде чыныгы баягы ибадаттын даамын алат. Өзү негизи намаз окуйбуз, ибадаттарды кылабыз, ибадаттардын өзгөчө бир даамы бар. Намаз окуган сайын ар бир адам өзү чын жүрөгү менен окуган учурда байкайт. Мына ошондуктан бул жерде биринчи намаз дедик, андан кийин мына азыркы учурда орозо. Орозо дагы эмне бир топ эмелер бар да, адеп ахлагыбызды оңдойт. Мисалы жаман сөздөрдү сүйлөбөшүң керек, такыбалардан болосуң дейт Алла Таала айтат. О иман кетиргендер, силерге намаз парз кылынган сыяктуу, мурдагыларга парз кылынган сыяктуу, силерге дагы парз кылынды дейт. Мына эгер мына ошол орозону шарттарына ылайыктуу бир абалда орозо кармай турган болсо момун пенде, момун мусулман, лааллакум таттакун дейт. Ал жерде чындыгында силер ошол такыбалуу адамдардан болосуңар. Такыбалуу адам деген эмне дегени? Жамандыктардан тыйыласыңар, жакшылыктарды буйурасыңар деген сөз да. Ошондой эле Кур'ан-ы Каримде ошол Муминун сүрөсүндө айтат: "Алар зекет берет" дейт. "Валлазина хум лиз закати фаилун" дейт.
Алар зекет берет дейт. Алар зекет берүү үчүн иштейт дейт. Биздин бир устазыбыз, Али Рыза Темел деген бир устазыбыз бар эле. Мына ошол устазыбыз өзгөчө ушул аятка жакшы көңүл бургула дейт да. Бул мусулмандарды жалкоолукка чакырган жок дейт да. Ким зекет берет дейт да? Бай зекет берет дейт. Ошондуктан момун мусулман иштеш керек экен дейт. Жалкоо болбош керек экен. Өзүнүн акылын иштеш керек, иштетиш керек. Ошол Zeket beremin degen menen adam iştiş gerek. Allah Teala mına oşonda berekesin beret. Al jürüm turumu kılgan iş dağı ibadat bolat deydi. Vellezine hum li zekati fa'ilun Allah zeket beru üçün işteyt deydi. Anan oşol ele sürenin ayak çağında dağı 10. ayatta aytat. Vellezine hum ala salavatihim yuhafizun et kayra ile oşol namaz alıp kelip atat. Ayatın başında Allah Çın жүрөк менен намаз окуйт, берилип намаз окуйт деп атат, аяк жагында дагы намаздарын коргойт деп айтып атат да Аллах Таала. Ошондуктан бул намаз өзгөчө маани бериле турган нерсе да. Ошондуктан ушул ибадаттарга маани беришибиз керек. Момун мусулман бул Куран-ы Керимде чыныгы момун мусулманды ушул ибадаттарына так болгон адамдарды Куран-ы Керим мактайт. Эмне дейт? Рижалун дейт. Рижал дейт. Алар эркектер дейт. Чыныгы эрлер дейт да. Чыныгы эрлер. Алар кимдер? Rijal la tulhihim ticaretu ve la bay. Alardı soğuda satık dağı alaksıtıp koyboyt deyt da. Alar öz vağında ikam-ı salavat aytasak namazlarını okuyat okuyt deyt. Oşonda ile zikirden, namazdan, orozdan, ibadatlarından başka dünyalık işleri soğuda satıkları tospoyt deyt. Alar daima oşularga beken bolat deyt. Bazarda işteyi kanday bir jumuş kılsa dağı momun musulman ошол ибадаттарына аябай бекем дейт да. Ошол бул ибадат момун мусулмандын жашоосуна өзгөчө аябай бул дүйнөдө болсун, акыретте болсун аябай чоң бир пайдаларды алып келет. Ошол жанагы аятта да бар эмеспи? Ас-салату танханил фахшай ва мункар депчи. Бул намаз ар кандай жамандык, бузукулуктардан тосо, торозо дегендей элечи. Демек ки бул жерде бул ошол өзгөчө муминин сүрөсүндө дагы мусулмандардын эң биринчи жеке ибадаты, биринчи фарзы болгон ошол намаздарын окуган, аларды дайым окуган убагында ошол эми бир тафсирден дагы мындай окудум эле, баягы хушу хузу дегенде дагы эми албетте хушу хузу дегенде берилип ихсан даражасында окулган менен биргеликте ошол хушу хузуну нафилдер менен сүннөттөр менен дагы окуш Албетте, адептер менен. Нафил, парздары, сүннөттөрү, ошол жердеги важиптери, андан кийин өзгөчө адептери. Адептер бар. Мына ошого чейин өзгөчө жакшы маани бере турган болсоң, бул намаз сөзсүз кабыл болот иншаалла. Кудай Таала кабыл кылат. Анан ага эми экинчи этабында бул эми жеке жакта айтык, анан бул адамдар менен болгон мамиледе дагы кандай момундарды өзгөчөлөйт, анан өзгөчө дагы бул жерде Kur'an-ı Kerim'in uslubu cana kıssalarda da gayet öttüğünüz de Kur'an'da da bir neçe kıssalar var, peygamberlerin okuyaları. Alcer'de de ağır, şu mamilelerdi dendele biz cana hakkında özüzgü savak alsak bulut da adamlar menen bolgun mamile, kovun menen değil, başka özünün önünde çetkan tuğan uruğu, kola gonşusu, şu sektu değil adamlar menen bolgun mamile de Kur'an-ı Kerim emnelerge köngül burat cana oşunday mahtagan momundarın özgeçölüktör emne. Misal, Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala ушул момундарды өзгөчө адам баласы бир коомдо жашайт, бири-бири менен мамиле кылат. Мына ошол мамиледе дайыма бири-бирине жумшак болууну, дайыма бири-бирине сый урмат көрсөтүүнү буйруйт да Алла Таала. Мына ошол жерде мисал момун мусулмандар бир тууган деп айтат. Ошол эле учурда момун мусулмандар эгер бирөө ошол момун мусулманга туура эмес сөздөр сүйлөсө, оор сөздөр сүйлөй турган болсо, алар менен ага теңелип урушуп кетпейт дейт да. Тынчтык болсун деп эле. Колу салама деп айтат да. Тынчтык болсун деп айтат да. Мисал, дайыма момун мусулман өзүнүн жүрүм-турумун, адеп ахлагын дай кармап, жакшы багытта алып жүрүш керек. Куран-ы Керимде мисал Алла Таала айтып атат. Алар момун мусулмандар не Бош, пайдасыз нерселерден уулак болот дейт. Бирөө менен урушуу, бирөөдү сөгүү, бирөө жөнүндө жаман сөздөрү сүйлөө бул бош, пайдасыз нерселер да. Жалпы момун мусулман ошол айлана чөйрөсүндө ким болсо болсун, адамдарбы, туугандарынан ким болсо болсун, достору болсун, жубайы болсун, балдары болсун, айлана чөйрөсүндөгү ким мамиле кылган
kişiler bolsun, onlarga daima jakşı mamilede bolot deyt da misal. Ondan kiyin misal alar menen alar jönünde tuğra emes sözleri söylesen bulardın bardığı ne lağıv deyip aytılat da paydasız nerseler. Muha musulman aylanış şüresinde daima paydalı nerseler kılat. Je paydalı sözü söyleyt. Eger paydalı söz söylese ön çıkpayt deyip. Negizi bir adam başka bir öge tuğra emes sözü sünce bulbasa özünün bir öge paydası tibese dağı oşol jönüle tilin tıyı bile hiç nerse söylevegönü bul kovumu paydası deyken deyken sözde negizi. Birege jakşı sözler söylesen paydalı. A tuğra emes söz söylesen birege köngün oğur it tuğra. Bulca birege ziyan birege bulat da. A ün çıkpay kalı bul paydalı bilet da. Namam ısmandar jönde bunu özgüce uşul jerde aydat. Andan kiyin Allah Ta'ala misal kovumda ayavay bayağı bozukçuluk bolgan zina degen nerse var misal. Oşul ordan namam ısmandardı tıyıl at deyit. Ne deyit? Vellezina hum li furucihim hafizun deyit. Al namam ısmandar oşulday adamdar. Алар уяттуу жерлерин сактайт, коргойт дейт. Алар бир гана өзүнүн никесинде болгон аялы менен гана чектелет дейт. Зина кылып башка жактарга барбайт дейт. Бир гана мына өзүнүн кол астында болгон ушул өзүнүн аялы менен чектелип, ошо менен жакшы мамиле кылат дейт. Бардыгы мына ошондой маселе. Андан кийин алар ушул бардык аманатка özgüçü mani beret deydi. Amanatka kıyanat kılbayt daima. Daima ailene çöresinde bir öge söz bire uada birevi noşularda turat daima. Kimge söz biresiz, mina erten uşunda saatte yolu gavuz dese, Müslüman daima oşul cerde turat. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dağı yaşa olsundan misal keltirsek, Hazreti Peygamberimiz bir al uçurda Peygamberimiz Madina, Mekke'de bulut. Mekke uçurunda, Mekke doğrunda bir müşrik Peygamberimiz menen belgülü bir saatte yolu gavuz deyip uvadalaşat. Hazreti Peygamberimiz oşol bayağı uvadalaşkan yerge gelip kütüp durat da. Kütüp durat. Anan narkı kişi hiç kelbeyt. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oşol yerde kütüp durat. Keç kirgende kelbede de barıp es alıp ertesi günü kayrı ertemine kele oşul jerde turat da. Kelse meni kütüp kalbasın dep. Anan bir günden kiyin bayağı müşrik estep kalat dağı kayra çürkap keled. Çürkap kelse Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem atı dağı belgül bolanı amin dep aytılan işenimde ödeyini oşul jerde turat da. Hazreti Peygamberimizdi alar uşunday tanıgan daima sözünde turat, çınçıl uvadasında turat, amanatka bek deyip tanıgandığı için bayağı müşrik, ey, men unutup kalıp durman, Muhammed bu yerde kütüp dursa gerek, deyip uyat ile boldum deyip çürkap gelip, çürkap gelse Peygamberimiz bayağı yerde kütüp duran bulup da. Anan gelgende dağı mamilesini karanızda özgüçe Peygamberimizin gelip, şunda unutup kalıp bunu dese, meni kıynap koydun go deyip öyle cılmayıp koyat da. Al yerde, misal hazır kuşurda bizge o şunday bulup duramızda, kanday bulamız, biz anı uyatın yok eken de ar türlü nesillerimen tildip salsak gerek negizi. Birok momun musulman mına oşul Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'din jaşoosu, jürüm turumu mına Kur'an bolgonda, adep akhlak da Kur'an bolgon. Hazreti Ayşe'nin özden dağı surashat sahabalar Peygamberimiz adep akhlak kanday ele desе силер Kur'an okuyasıңар deyt da. Oşonduktan ar bir musulman Kur'an'da jakşı okup, oşol jerdegi Allah Taala'nın momun musulmandardı tanıtkan ayatlar var. Bir tova ayatlar. Biz hazır belgülü 5-6 ayattı, 10 ayattı aytıp atabız da. O ayyavay köp ayatlar var. Mina oşol ayattardı jakşı okup çıga turgan bolsak, oşol ayattardı ar bir özübüzdün içki dünyöbüzge siңире turgan bolsak, çınığı Kur'an ahli bolabız da. Oşol Peygamberimizdin çınığı murasçısı bolabız. Albette bunu köp okuu menen, Hazreti Peygamberimizdi tanuu menen Kur'an'dı okup, oşol Peygamberimiz oşondoy эле Аллах Таала айткан ошол момундардын сыфатын көп-көп окуу менен демек ошого биз өзүбүз умтулушубуз керек. Мына ошол умтулган учурунда ошонун мөнөсүн берет. Бардыгыбыз мына ошол аят карималарда айтылган мүнөздөр, өзгөчө сыфаттар бизге сиңет. Анан ошол Курандагы чыныгы айтылган момун мусулмандар, кутулган момундардын сыфатына ээ болобуз да. Рахмат агай, биздин да убактыбыз азы аягына келип баратат. Анан бул албетте бул Куран-ы Карим биздин негизги китебибиз, анан бул бардык
универсалды дейм азыркы тил менен айтканда эч бир заман убакытка эмес Куран-ы Каримдин ичиндеги баалуулуктар ар дайым актуалдуу да. Анан ошол Куран-ы Каримди окуй турган болсок, ошол момундардын өзгөчөлүктөрүн да баяндады. Эми бүгүнкү күндө биз сизге кыскача айтып бердиңиз, мынан жыйынтыктап толуктап айтып кетсеңиз, азыркы биз мусулмандар бул жаатта эмнелерге көңүл буруш керек? Куран-ы Каримдеги ошол баалуулуктарды үйрөнүүдө, өзгөчөлүктөрдү үйрөнүүдө bir nanday kaysı yol doğru, kaysı metotlar men okuş gerek kılıp, cindik de ait versiniz. Albette Kur'an-ı Kerim'de okuganda sözsüz Hazreti Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem'den ömür bayanı menen, hadisleri menen salıştırıp okuşuz gerek. Kur'an-ı Kerim'den ayetlerin bir ele okup durma onda idi vatat deyip hüküm çıkarıp, seçim çıkarıp duran olsak biz özümüz tuğra emes seçim çıkarıp alavuz. Ошондуктан Азирети Пайгамбарыбызды кандай болгон. Андан кийин бул жөнүндө, бул аят жөнүндө башка аалымдар эмне деген деп көптөгөн аалымдардын көз карашынын негизинде мына ошону түшүнгөнгө аракет кылышыбыз керек да. Эми бир аятты окуган учурда, бир аятты окуган учурда аны өзүбүздүн деңгээлибизде түшүнөбүз да. Ал эми ар бир адамдын деңгээли ар түрдүү. Ошондуктан биз ошол мурунку улуу аалымдардын өмүр баянын ошолордун ошол аятка болгон түшүндүрмөлөрүн окуй турган болсок, бул жерде өзгөчө жакшы бир эмелерге ээ болобуз. Анан дагы өзгөчө Куран-ы Каримде айтылган бул биз эмне себептен айтып атабыз бул аяттарды? Ошол Курандагы момундан сыйфатын албетте ар бирибиз ушул жерден өзүбүзгө пайда алышыбыз керек да. Ошондуктан өзгөчө эмнелерге маани беришибиз керек деген нерсеге маани көңүл бура турган болсок, эң негизги биз убакытка маани беришибиз керек. Уактыбызды текке коротпошубуз керек да. Бош нерселер менен алектенбешибиз керек. Мына айтып атпайбы? Валлазина хум алиллаху муаридун. Алар бош нерселерден жүз үйрүшөт момун мусулмандар. Демек, ушул уактыбызды үнөмдөшүбүз керек. Бир. Андан кийин өз ара отурганда дайыма ушул пайдалуу адамдарга пайдасы келе турган, пайдасы тие турган нерселерди сүйлөшүбүз керек. Мына Куран-ы Каримде дагы көптөгөн аяттарда айтылат. Мисалы, гыйбат кылба. Бирөөдүн аркасынан ушак кылба дейт. Бирөөдү мыскылдаба, шылдыңдаба дейт. Мисалы ошого окшогон болбогон керексиз нерселерден алыс турушубуз керек да. Эң негизги маселе убактыбызды үнөмдөп туруп эле ошол Куран-ы Каримди жакшы окуганга, жакшы түшүнгөнгө аракет кылыш керек. Мына ошол Куран-ы Каримди канча окуган сайын адам баласы бара бара азыр социолог деп атат, психолог деп атат. Куранды аябай жакшы түшүнгөн адам бара бара бул чынында бир психолог болот экен, бир социолог болуп калат экен да. Ошол жагынан элге өзгөчө көп пайдасы тиет да, анан ким буюрса. Ошондуктан дайыма өзгөчө метод дегенде түшүнүү үчүн биринчи Куран-ы Каримди көп окушубуз керек. Окуган сайын адамдын жүрөгүнө сиңет ушулардын бардыгы. Мисалы, кандай бир жөн эле жакшы адамдар менен отурганда ошол жакшы адамдардын жакшы мүнөздөрү бири бирине сиңет. Кадимкидей сиңет. Ал эми жамандар менен жүрсө, ошол жаман адамдардын жаман адеп акылактары бул адамга сиңет. Ошондуктан Куран-ы Каримди окуй турган болсок, бул Аллах Тааланын сөзү. Аллах Тааланын сөзүндө Куран-ы Каримдин өзгөчө момун мусулмандардын сыйфатын окуп, мына ошолорду түшүнгөнгө аракет кылсак, иншаалла Аллах Таалам ошол сыйфаттарга ээ кылып коёт буюрса. Чоң рахмат агай, буюрса бүт ошол айткан кеп кеңештериңиз, насааттарыңыз өз дарегине жеткен болсун. Сиздин ишиңизге ийгиликтер деп калабыз. Кымбаттуу көрүүчүлөр, бүгүн биз дин жана жашоо программасында Куран-ы Каримдеги момундардын же болбосо момун мусулмандардын өзгөчөлүктөрү туурасында кеп кылдык. Чындап эле Куран-ы Карим биздин эң биринчи булагыбыз. Куран-ы Каримде биз көптөгөн нерселерди өзүбүзгө баалуулуктарды ала алабыз. Ошолордун бирөөсү катары дагы момун мусулман кандай болуш керек экендигин биз Куран-ы Каримден алсак болот. Куран-ы Каримде 114 сүрө бар. Ошол сүрөлөрдүн бирөөсү муминин сүрөсү деп айтылат. Ошол бири муминин сүрөсүндө момундардын кандай сыпаттарга экенин, эмнелер аткара тургандыгы жөнүндө бизге мындай айтып берет да. Муминин сүрөсүн окусак, деги эле бир эле муминин сүрөсүн эмес, Куран-ы Каримден ошол 114 сүрөнүн ар бир аятты, ар бир сүрөлөрүндө, ар бир жерлерине биз баягы систематикалык түрдө толук окуган болсок, момун мусулмандардын өзгөчөлүктөрү туура айтып берет. Мисалы, момун мусулмандар намаздарын окушат, хушу хузу менен окушат дейт, зекеттерин беришет, садакаларын беришет жана ошондой эле аманатка кыянат кылбайт.
ar kanday paydas işlerdi, paydas sözlerdi kılbayt bürün, uşak davay söz berse sözünde turat degen siyaktu, kılat, atkarat degen bir imnanda metot menen aytılatta. Bu cerde dağı misal Arap dilinde, balagat ilimde de bir özgöçölük var. Balagat ilimde sülümdör inşai cana ihbari de beke bölünöt emes be. Bu cerdegi oşol momundardı sıpattap çatkanda dağı bu ihbari cümle, ihbari sülümdör menen aytılat da. Bu misalı bu dağı oşol tafsir iliminde, balagat iliminde dağı ihbari sülümdördün inşai sülümdörgü karaganda ayavay nanday. Takit yol bolsa uşun atkarışı ötü nanday bekem bolgon bir nerseni bilgizet. Misalı inşailerde emir nahi istifam temenni taracilerde kılgılaca kılbağıla degen menen dağı var. Birok bu cerde ihbari sülüm menen beri atat. Bu cerde dağı bunun ötü manilü aktualdu bekem bir de aytkandığın biz görsök bulatta. Bu cerde misal özgöçölüktörün veripçi. Bu dağı Kur'an-ı Kerim'din uslubunun, metodunun özgöçölüktörden bir ösü. Anan bu cerde bugünkü beriden dağı bir nanda cintik çıkarsak bulat. Negizden ele bizde bak Müslüman düğünesi canın içinde bizim Kırgız komşuluğunda dağı bu göğünçö bak dini bağlılıklar da aytuu da bu Kur'an-ı Kerim'ge dağı köbürek okup oşonun içindeki bağlılıklardı içindeki nerseleri dağı köbürek aytsak cana oşol momundarın özgöçölüktörün an akirettegi dağı akıbetin dağı Kur'an-ı Kerim'de aytadat oşol iyilike jetet paygamberibiz menen bir bolot beyişke jetet depçe. Allah talan bizdi oşol çınığı Müslümanlardın kategoriyasında algan bolsun cana akıbetibizdi dağı ayağıbız dağı oşol momun katar alıp ahirette oşol beyişte bolunu ahirette dağı oşonun sıylığın cazasını alunu nasip kılsın degen aru dua tilektermeyen bugünkü berüne jindiktayız. Alıp arçılı kısmatta olan bir kılmırza alı oldum. Kiyinki berülerden körüşkönçö sak salamatta turunuzdar.